апрель айы. Эми күн чыгып, көк чөптөр чыга баштаганда, жан дүйнө студияда отура бербей, сейил бакта. Таза абада уакыт өткөрүүгө тартып турду. Ал учурда жаш урчу Калыс Жакыпов менен жолугуп калдык. Калыс экөөбүз эже ини дей эле мамилебиз болгондуктан, эски тааныштар бир көрүшкөндө уакытты текке кетирбей, ижарага велосипед алып, жарышып, тир атып, андан соң Калысты ырдатып, жаңылыктар менен бөлүшүп, кызыктуу суроолорго жооп алдык. Демесе, биздин жөнөкөй ачык маегибизге күбө болуңуз. Калыс, эми бүгүнкү күндө мен Instagram дейм, азыр Instagram баарын айтып калбадыбы? Байкап отурсам, клип тартып жүрөсүң, жаңы чыгармалар. Клип вальс дегендер жаздырганбыз. Ошо клип тарттырдык буюрса. Клип тарттуу иштери бир күн уланды, бир күндө тартып бүттүк бардыгын. Эми буга чейин клипти 4-5 күн, 3 күн, 2 күн тартсак эми ошол вальс деген клипти бардык ошол өзүмдүн дос балдар менен чоң команда менен иштедик. Бир күнгө бүтүрүп, бир күндө бүтүрүп салдык. Биринчи жолу ушундай болуп атат. Ошол мен ушул чыгармачылыкка аттангандан бери. Команданын күчтүүлүгү да. Негизинен айта турган болсок, чыгармачылыктагы 2021-ге койгон планың аябай чоң окшойт. Албетте, негизи ар бир эле жылга кичинекей кезимен бери эле чоң-чоң пландарды коюп келатам. Ошол пландарым Кудай буюрса Азастан болсо дагы ошол Кудайдан эмне сурансам, ошонун баардыгы акырындан аткарылып келатат десем жаңылышпайм. Ар бир жылга, мисалы, ар бир күндүн эртеси күнкүгө, ар бир күнгө өзүмдүн пландарымды коюп, эртең моу ишти жасайм, эртең моуну кылам деп, ар бир күнгө план менен ошентип жүрөм. Эми чыгармачылыкка сен аттангандан бери биздин Суперинфо гезитине, КЖ порталына дагы чыгып эле жүрөсүң. Буюрса ошол жаңы чыгармалардын, жаңы клиптеринде дагы бизден көрө аласыздар. Анан Калыс, айтсаң, чыгармачылыкка аралашкандан кийин анын эми аз да болсо ысык суугун көрүп калдың да? Албетте. Кандай экен? Мен 2-нчи классыман бери ырдап келатам. Жалпы билгендер бар, билбегендер бар. Анан ар кандай болот. Мисалы чыгармачылыкта негизи бул өтө оор жол да. Оор жол. Өтө бир күчтүү адамдар эле ошол чыгармачылыктагы жанында хейтерлерге, жаман сөздөргө, буттоосуларга чыдап өзүнүн күчү менен, аракети менен, жакшы ырлар менен элге таанылып, көтөрүлүп кетпесе, так мындай өтө оор да чыгармачылык жол. Бирок ошол элге ошо чыгармачылык ырдап аткан адамдар бул оңой эле жыргап эле тойгоор акча таап ушинтип ырдап коюп күч коротпой деп жүрө беришет. Бирок ошол ошо таанылганга чейин өтө бир чоң күч аракет керек да. Мукам өндүү ырчы. Фортепиано, гитара, комуз жана аккордеондорду дагы кол ойнотот. Экинчи классынан эле чыгармачылыкка аралашкан Калыс мырза акыркы күндөрдө соц тармактарда хит болуп жаткан ырларын күйөрмандары үчүн атайын аткарып да берди. Ой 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 күлкүсү кандай жүзүнө тартылган ямычкасынай адеми өрүнөк ою ойгандай карындасымсың көз тимесин ай. Дагы бир бар. Бул туйганыңды сүйдүм сүйгөнүм үчүн күйдүм келбейт менин сен жок жерде жүргүм. Тул туйганыңды сүйдүм сүйгөнүм үчүн күйдүм тарынсаң деле өзгөчө сүйдүм. Муну кыргызчага которуп койгом. Өзүңдүн кайсыл чыгармаң өзүңө көп аябай жакты, анан кайсыл чыгармаң сени атактуу кылды деп эсептейсиң? Ошол чыгармачылыкка кайра аттангандан кийинки эң биринчи чыгармам Сен деген чыгармам өтө жүрөгүмө жакын. Ошол биринчи чыгарма болгондуктанбы же билбейм, кандайдыр бир себептер менен ошол чыгармам өзүмө абдан жагат. Көп жерлерден да ырдап жүрөм да ошону. Анан атактуу кылган Тулган күн деген ырым бар. Экинчи ырым ал. Анан сени мага жараткан өзү сыйлаган деген чыгарма болуш керек деп ойлойм. Ошондон кийин көбүрөөк балким бюрман чогулта алдым, Чогулта алдым. Ачык эле айтыш керек. 60 Instagramда 60 миң подписчик болчу. Ошондон азыркы учурда 127 миңге чыгарды. Кимге окшоштурушат сени? Билбейм, акыркы киргизип аткан видеолорума карап Кайрат Нуртасты туурап деп анан Кайрат Нуртаска көп окшоштуруп атышат. Бирок туурабай элем. Негедир окшоштуруп атышат окшойт.
Мисалы, ырдагандарды, же кийимдерди. Кийимдерди, баскан тургандарды, кыймыл аракет бийлегендерди ошолорду окшоштуруп атышат да. Сага жагатабы бул же жакпай жатабы антип жазгандар? Кандайдыр бир деңгээлде жакшы болуш керек өзүн. Мисалы, Кайрат Нуртастай болом деген ырчылар канча. Ой, эми эч ким окшоштуруп болбой эле койсун. Мени башкаларды мага окшоштурсун деп айтмакмын. Сөз эмес бекен. Эч ким окшошкон келбейт. Кайрат Нуртастын чыгармачылыгы. Баалайм, сыйлайм. Негизи калыстын жана жогоруда айткандай эле таланты бир укмуштуу да. Айтып бул мактана турган эле нерсе да калыс. Э, туурабы? Билбейм. Ырчылар көп. Азыр үнүм бар дегендер, жүзүм бар дегендер ырчы. Анан арасынан ушул колуна аспаптарды кармап, комузду кармап ойноткондор аз. А негизинен ырчыга ушул аспапты ойногон керек деп эсептейсиңби? Керек деп эсептейм. Неге дегенде, мисалы, ар кандай учурлар болуп калат да, мисалы. Кээ бирөө сен үйүнө барып ырдап беришиңди каалап калат, эгерде чыныгы күйөрман ошол сенин үнүңдү уккусу келип аткан адамчы. Анан ошол үйүнө барганда жайдак эчтеке инструменти жок ырдабай, өзүңдүн комузуңду, аккордеонуңду, гитараңды барып алып ырдасаң көрүктүүрөөк болот да. Ошондуктан керек да ырчыга деген. Ырчы болгондон кийин ошол ушунча ырчымын деп аттанаткандан кийин ошол бардыгын үйрөнүп, жакшы такшалып, анан ырчы болсо дагы жакшы болуш керек менимче. Негизи азыркы учурда биздин илгерки дастандарыбыз, ырларыбыз көп ырдалбай жүрөт. Анан кичинекей кезимден бери ушундай кыргыздын байыркы, кыргыз жыттанган ырларды ушул комуздун коштосунда ырдаганды өтө жактырам. Ушул эстрадага караганда ушул комуз менен ырдаганды өзүм жакшыраак көрөм да. Барып Алыкулов атабыздын сөзүнө жазылган Жолболду Алыбаев агабыздын обонуна таандык. Мырзайым деген чыгарманы карап берейин. Алты алыштын атат демиргендер ана жол мерген да мен болуп да көгүшкөн аты бий алганмын мырзайым сенин де дартыңдандан көмүрлүң өрткөн калган. Негизи дастан чыгарма деп койдум, дастандан үзүндү айтып бердим э. Жакшы. Мырзайымды эми бул сенин кыялыңдагы бир кыз деп коелучу. Ооба. Мырзайымды кандай деп элестетесиң? Ал кандай кыз? Мырзайымды эми өзүмдү мисалы өзүм кандай болсом айтып коет го, өзүң кандай болсоң Кудай Аллах ошого жараша кыз берет депчи. Анан негизи жакшы эле кыз деп элестетем. Өзүм боюм өтө деле узун болбосо дагы бою узун, ыймандуу, жылдыздуу, сезимтал, кыраакы, түшүнүктүү, боорукер, анан тың, таза деп элестетем. Жакшы эле болсун. Азыр андай кыздар жок болуп атабы? Азырда антип сынап, антип эмете тургандай деле мен азыр үйлөнөйүн деген деле план жок азырынча. Кудайдын буйругу. Кудай буйруса өзүм чыгармачылыгымды түптөп, жакшы болуп чыга болгондон кийин анан үйлөнүүнү пландайбыз. Үйдүн эң кичүүсүмүн. Анан ошондо ойлонбосом. Сенин мага жараткан, өзү сыйлаган,
Сені басын жүрігім бірге илаған. Айзада Жамгырчиева менен Инстаграмда сүрөтүңөрдү көрүп калдым. Анан көлүк киши жазыпты. Иран асына деле сүйлөшөсүңөрбү жада башка депчи. Негизи кандай мамилеңер? Мамилебиз негизи башында экөөбүз бир дуэт жаздырганбыз. Дуэтти жөн жаздырган эмеспиз. Анын да бир себептери бар. Башында ыр жаздырып, жакшы эле мамилебиз жакшы болчу анан ошол клип тартуу учурунда, ыр жаздыруу учурунда ошол Айзада жени жактырып жүрдүм. Жактырып жүрдүм? Жактырып. Кандай эле сүйүп десем деле болот. Сүйүп жүрдүм. Анан өзүмдүн ошол буга чейин сүйүүгө кабылбагандыктан ошол Айзада жени өзүнүн аялга тиешелүү бардык сапаттары бар экен. Ошондуктан мен өзүм ошол сапаттары менен арба болду окшойт да. Айтып көрдүңбү? Ошол айткандан кийин анан мамилебиз бузулуп кетти да. Ал макул болбой. Азыр макул болбой койду. Бардыгына сиз үчүн даярмын деп айттым. Айтсам деле жок, сен мен үчүн ини катарысың. Сен инимдей көрөм деп эле. Ошо болбой койду. Тилекке каршы ошондой экен анан. Ошондуктан көбү сурап калат, эмнеге муңдуу ырларды ырдайсың деп. Ошо ошондуктан болуш керек, муңдуу ырларды ырдаган себеби. Жетпей калган себеби. Жетпей калган себеби. Тамашалап атасың э? Ооба, тамаша ишенисиңби? Эстетиңиз, Айзада жана мен чыгармачылыкта аябай жакшы мамиледебиз. Бирибизди колдоп турабыз. Аябай жакын ошол чыгармачылыктагы эң жакшы көргөн, эң жакын эжелеримдин бири Айзада же. Бирок тамаша өттү окшойт эски э? Мына ушундай тамашалап да коет экен. Айзада Жамгырчиева көрүп жаткан болсо таң калып деле калса. Аябай сыйлайм Айзада жени. Чыгармачылыктан тапкан досторуң көп эле болсо керек. Көп, көп аябай. Негизи токтоо анан жөнөкөй деп билебиз да. Сырттан караганда чыныгы жашоодо калыс кандай? Балким эрки. Өттө ар кандай болуп калат. Негизи мени сыртыман көргөн адамдар, бир көргөн адамдар өтө өзүн көтөргөн деп ойлошот экен да. Анан бирок сүйлөшө келгенде айтышат: аябай жакшы болуп турбайсыңбы, аябай жөнөкөй турбайсыңбы деп. Ар кимге ар кандай. Мисалы менин жанымда жүргөн адамдар мен кандай бала экенимди билишет да. Анан өзүм шайыр, тамашакөй, какшык деп коет го досторума, ошол жакында жанында жүргөн көп адамдарга какшык менен сарказм. Какшык менен көп сүйлөп, тамашалап ошондой тамашакөй болом. Көп кийимдериңди байкадым, классикалык стиль экен. Негизи эле калыс каяктан кийинесиң? Негизи бутиктерден кийинесиң деп көп айтышат да. Каяктан алдың, кайсы магазинден алдың деп. Дос балдар инстаграмдан деле жазып калышат, кээ бир курткаларымды сурап каяктан алдың деп. Бүт кийимдеримди ошол дордойдон алдым десем ишенишпейт да. Дордойдон барып эле кийип көрүп ошол жактан кийинебиз. Өзүбүз эле дордойдон. Кичинекей кезимден бери эле ошол жактан кийинип келем. Ошол жактан кийим алып, кийимдери да сапаттуу, анан арзаныраак болот да. Дордойдон. Дордойдон көрүп калгандар барбы? Сени таанып калгандар? Ооба, көп эле болот анай учурлар. Жаша дордойдон көрдүм деп сүрөткө тартып жибергендер болот, паспортканда ары бери өткөндө. Мээнти кусун. Ооба. Калыстын эң бийик тепкичи, эми максаты? Кичинекей кезимден бери эле кыялданган максатым ошол Кыргызстан, жалпы кыргыз элине таанылган ырчы болуш да. Көп эле баягы кайрымдуулук концерттерге, чындайларга катышып жүрөсүң? Катышып жүрөм. Анан көчөдө туруп кайыр сурагандарга көп эле акча берип турасыңбы? Берип турам. Көп эле берем. Канчалык негизи канчалык кайрымдуулук болсоң, канчалык берсең, Кудай сага ошончолук эки эсе берет дейт го. Ошондуктан ошол сөздү дагы эске алып, өзүбүздүн боорукерлигибизди иштетип анан көп эле берип турабыз. Анан кайрымдуулук концертке чакырганда эч баш тартпай барып келип турабыз. Негизи ошол кайрымдуулук кылып акча бергенде дагы мындай тандап бериш керек да. Мисалы чыныгы мындай муктаж болуп аткан инсанга бериш керек. Көбүнчө жанагы чыныгы майыптарга, анан
Kargan adamlar koyarım da. Apalar, mesela orus apalar göğünce kayırı sıraşak koy. Oşlar koyarım. Anan bir yolu. Lölülür koyup gitmedi. Anan özüm algeste, Kurunkeyif'te okuçum. Kurunkeyif'te okup çürgünde. Sandviç alalım. Cevatsam bir kişinin kız geldi lölü. Giyimden onu tartıp kula öyle. Ber akça, ber de öyle. Tilin düşünmeyorsun mu şu zaman öyle. Biz esmeyen anan. Akça yok desen, akırk akça mı sandviç alalım. Anan akça yok desen bol öyle. Kolumda sandviçti, cülo öyle kaç koyup dişte yöttü. Alıp durup dişte yöttü. Anan oşundan giyin oşu lölülürge arşıçakça örgü alalım. Burada berçimin ve oşundan giyin. Lölülürge akça örgü. Özü jönökөй, insanlar менен маек аябай жеңил, анан мындай ачык болот да. Ошондуктан сиздин деле маек жакшы болду. Иштериңиздерге ийгилик. Рахмат. Да, буюрса чакырып туруңуздар. Чоң рахмат. Турабыз. Жаңылыктар көп болсун сенден. Жакшы жаңылыктар болсун деп. Урматтуу көрүүчүлөр, эгер видео сизге жакын болсо, өзүңүздүн суроолоруңуздарды, ой пикириңиздерди комментарийде чыдап койгондо да унутпаңыз, анан албетте биздин каналга катталыңыздар. Сиздер менен мен Медина Найманова болдум. Бүгүнкү биздин маектерибизде конугубуз Жакыр Бакболду. Кайрадан көрүшкөнчө, сак саламатта.